Бул жагы өзгөчө, эми келип жебесеңиздер болбойт. Өзгөнский хан плов кыргыз үйдүн ичинде толтура чучук жумурткалар менен. Карагылачы, ашы бөлөк экен. Биз Соляровада турабыз. Амансыздарбы, ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Биз бүгүн Солярова метросуна жакын жерде, такта саткан рынокко жакын жердеги Кыргызстан чайканасына конок болуп келип калдык, жардамага келдик. Агаларыбыз алып иштетип баштаганына бир 3-4 айдын жүзү болуп калыптыр. Названияны өзгөртпөдүк дейт, буюрса, эми клиенттер көбөйүп калса дагы ал жагынан көрөбүз дейт. Кабиналары көп экен, мекендештер, беш алтан отурганга ушундай местолор бар экен. Парковкаларын бекер кылып берди. Буюрса, чай ичип кете бергиле. Заказной тамактардын баардык түрлөрү бар экен. Насип, ушу ырыскыбыз кошулуп калыптыр. Аштары чындыгында мощный. Келип бир жеп кеткиле. Девзирадан кандай аш жедик биз? Самовар аш. Самовар аш. Хан өзгөн. Аштын деле мындай өзгөчө кылып, кыргыз үйлөрү менен келтирип кылып берет экен. Келип чай ичип туругула. Чайкана 7ден түнкү 1ге чейин иштемекчи, келе бересиздер. Анан жанында рынокто агаларыбыз эт сатат экен. Эттин номерин эми коюп койдум, чайкананын номери чайкананын видеосунда турат. Эттерден алып турсаңыздар болот. Чайканалар менен, самсаканалар менен иштешебиз дейт. Жанында продуктовый дүкөн бар экен, ал жерден дагы 10 000 сомдон жогору болсо, полный ызы чуу нерселерге доставкаларыбыз бар дейт. Ишиңиздерге ийгилик! Ар дайым бири бирибизди поддержка кылып жүрө берелик, жакшылык күндөр көп болсун. Ассаламу алейкум, ишиңизге ийгилик сизге дагы. Алла ыраазы болсун. Жакшы баштапсыз, буюрса, берекелүү болсун, буюрса. Амин, айткандай кылсын.